Баткен районында жасалма уруктандыруну жалгыз жүргүзүп жаткан мал доктор Галыбай Айдаров малдын асыл тукумдуулугун жогорулатуу үчүн Индонезияга барып атайын окуудан өтүп келген. Учурда ал тапшырык менен ар бир үйдүн короосуна барып малды жасалма жол менен уруктандырат. Ал учурда малдар текшерүүдөн өткөрүлөт жана эч кандай жугуштуу оорулар жукпайт. Ушунда бизге энди жакшы пайда келтиргени основной мына бул торпок болду. Бизге энди көп көзгө көрүнгөнү, мисалы үчүн көп энди ондойлордон көп болду. Бирок азыркы мезгилде бир жашар 2-3 айлык торпок биз азыр 40 миңге чыгып атат. 40 миң сомго биздин местный торпоктор 10 миң, 12 миңге онан ашпайт энди. Онан ашпай жатат. Эми муну 40 миң десе азыр биздикилер ишенбейт да, мисалы үчүн. Элмира Төрөкулова малды асыл тукумдандырууга кызыгып өткөн жылы бир уюн жасалма жол менен уруктандырган. Көп убакыт өтпөй эле малы төрдөп, анын муздоосун 38 миң сомго саткан. Учурда дагы жасалма жол менен туулган цементал жана швид породасындагы музоолорду күнүнө 2 маалдан жем берип багып жаткан кези. Алдыда лимузин породасындагы малды уруктандырууну мерчемдеп жатабыз дейт. Айырмасы болот экен да, чоңураак болот экенчи. Анан жоош. Аппетити күчтүү болот экен. Тандабайт. Бергениңи жер жем, бир күндө 2 мал жем беребиз, саар кеч. Анан бир 5-6 айга чейин оборот сүт беребиз обязательно малды жакшы. Ветеринарлар асыл тукум малды көбөйтүүнүн жолдорун Европадан окуп келип, фермерлерге жайылтууга аракет кылышканы менен эл арасында бул породага кызыккандардын саны өтө аз. Андыктан малдагы асыл тукумдуулук кеңири тарай элек. Учурда жасалма уруктандыруу район аймагында бир гана Дара айыл аймагында колго алынган. Азыр деле өтө жогорку деңгээлде жүрүп атат дегенден алысмын, бирок аракеттер көрүлүп атат. Бул негизинен эл туура түшүнүш керек. Эл туура багыт алыш керек. Если өзүнүн мисалы 4 уйду кармаганча бир жакшы уйду кармаган жакшы. Ошол ошонун алып келген пайдасын алып келет да. Асыл тукум малдын швед, абердин, ангус, цементал, лимузин, шарелла деп аталган породалары бар. Баткен аймагындагы мал майда болгондуктан алгач швед жана цементал породаларынын уруктары алына баштаган. Бара-бара чоң мал үчүн шарелла породасынын уругу да алынмакчы. Өткөн жылы район аймагында жалпы 135 мал жасалма уруктандырылган болсо, анын 95 төлдөгөн. Алыш керек өзү. 32. Аклай Акналиева, Эрнист Өмүралиев, Нью ТВ, Баткен облусу.